Ташкентте өткөн дин аалымдарынын жыйынында Казакстан, Өзбекстан жана Кыргызстанда Орозо айт майрамын 15-июнда белгилөө чечими кабыл алынды. Бул туурасында Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынан кабарлашты. Өзбекстандын мусулмандарынын дин башкармалыгы уюштурган Орозо айынын башталышы Орозо Курман айт күндөрүн тактоо боюнча тегерек үстөлгө Кыргызстан, Казакстандын дин кызматкерлери катышкан. Анда дин аалымдары айдын чыгуусун жана Орозо айынын башталышы айт күндөрүн бирдиктүү белгилөө астрономиялык илимдин далилдери менен шарият илиминин чегинде талкуу жүргүзүп, бирдиктүү чечимдерди кабыл алууну макулдашышты. Лейлек районунда кечээ жамгырдын кесепетинен Исфана, Андарак, Көкташ, Ички, Чарбалык, Унаа жолдорун кайрадан сел суулары каптады. Анын кесепетинен жолдогу каттам жабылган. Жарандык коргоону комиссиясынын чечими менен кечээ Лейлек районунун аймагында өзгөчө кырдаал режими киргизилгендиги дагы маалым болду. Акыркы маалыматтар боюнча айрым айылдардын жашоочуларын тез арада чатырларга чыгаруу пландалып жатат. Кесепеттерди жоюу иштерине министр Нурболот Мирзахметов жетекчилик кылууда. Быйыл Кытайда соттолгон 4 кыргызстандык жаран мекенине өткөрүлүп берилет. Бул туурасында тышкы иштер министри Эрлан Абдылдаев билдирген. Маалымат боюнча учурда Кыргызстандын 17 жараны Кытайдын түрмөлөрүндө жатат. Алардын көбү оор кылмыш, маңзат менен кармалып соттолгондор. Былтыр Кытай 2 кыргызстандыкты мекенине өткөрүп берген. Кытайда маңзат аткезчилиги оор кылмыштардын катарына кирет. Акыркы жолу Кытайда кармалган кыргызстандык жарандын өлүм жазасына тартылгандыгы 2016 жылы ачыкка чыккан. Ал кезде маңзат менен кармалып, 6 жыл бою абакта жаткан кыргызстандык жаран 51 жаштагы Светлана Кулбаева Кытайдын Үрүмчү шаарында өлүм жазасына тартылган. Бишкекте оорулукка шектелип 2 кыз кармалды. Бул туурасында Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматтарга караганда шаар тургуну милицияга арызы менен кайрылып 25 май күнү дүкөнүнөн белгисиз кыздар 5000 сомдук товарын урдап кеткендигин айтып чара көрүүнү өтүнгөн. Ленин райондук милициясы оорулук беренеси боюнча кылмыш ишин козгоп, иликтөө иштеринин натыйжасында кылмышка шектүү катары 19 жана 18 жаштагы кыздарды колго түшүргөн. Учурда кармалган кыздар убактылуу кармоо жайында киргизилген. Кечээ өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев баштаган өкмөт мүчөлөрү жана Чыңгыз Айтматовдун жакындары жазуучунун Атабейит улуттук тарыхый мемориалдык комплексиндеги кабырына гүл коюп куран окушту. Чыңгыз Айтматов 2008 жылдын 10-июнь күнү каза тапкан. Быйыл улуу жазуучу ойчул Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына арналган ар кандай маданий иш-чаралар өлкө боюнча өтүп жатат. Мамлекеттик жана өкмөттүк эмес уюмдар жазуучунун чыгармачылыгы боюнча ар кандай сынактарды жарыялаган. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.